Мен түбөлүк Жапонияга жашап турган оюм жок болчу. Жапонияны жакшы көрөм, азырда эле жакшы көрөм, урматтай алган өлкөлөрдүн бири. Бирок өз мекенимге келип жашай турган план болчу. Каршы болгон жок. Анан Юкан атенесте эле каршы болгон жок. Либерал кишилер экен, экөөңөр бактылуу болсоңор болду, кызым макул болсо биз эмнеге каршы болот элек деп ойлойм. Үш жыл болду окшойт. Дагы эле бүтө элек, бирок толук бүтө элек да мененки. Мен баягы каражатка жетишпегендиктен азыздан кредит албай банктан. Болбосо өз жарым жылдары баардыгын куруп салган эң жакшы. Жапонияда тамактын өзгөчөлүгү курамына кошулган жашылчалардын түрү өтө эле көп. А бул жакта аз кошулат экен. Анан майдын көп жана аз кошулганы менен айырма бар экен. Кыргыздар майды өтө көп колдонот экен. Ар түрдүү кыргыз кишилеринен тамак жасаганды үйрөнүп, анан акыры көндүм. Бул момидзи деген бак. Муну Жапониядан алып келгенбиз. Бул дарактын өзгөчөлүгү күзүндө жалбырактары кызыл, анан аябай кооз болот. Жапонияда бул дарак аябай көп. Тоонун бетинде өсөт. Анан күз мезгилинде тоо бети кызыл болуп, кооз көрүнүп калат. Көбүнчө Киото шаарында өсөт. Бакка кызыгып көрүп келгендер көп. Биз да бул бак коозду алып келсе дейбиз. Бул дарак нымдуу атмосфераны жана көлөкө жерди талап кылат. Арсен, папа то мама дочига скидка китери, ё? Папа то мама. Дочига? Папа то. Дочимо. Экөөнү тең жакшы. Дочимо скидка.